Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда, туугандар, мына ушул жерде кашка тай чыгат. Тике моюн, башын өйдө алып жүргөн кулун, туугандар. Таза кара байыр экен, кыргыз жылкы. Жаныбар. Тайдын сору жактары арканкы бир бутак, анан алдыңкы эки бутак экен, туугандар. Төрт казыгы, төрт буту таза. Кулак башын көргүлө, туугандар. Узун кашка экен. Буттары, жеп ичкендери баардыгы жакшы. Жаныбар. Башын алып турушун көрдүңөр, туугандар. Азыр баасын дагы сурап берем. Адрес Аксыда, Аксынын Кербен деген жеринде экен, туугандар. Таза кыргыз жылкы экен. Баасы, туугандар, 80 000, кеми бар экен, туугандар. Сурайт кезиңер. Жаныбардын төрт казыгы, ден соолугу баардыгы жакшы, ичип жегендери. Дареги айтылды, баалары айтылды. Кимге жаккан болсо, сурайсыңар, туугандар. Номерлерин алдына жазып калтырабыз.